Президент Қытайға болған мемлекеттік іш сапарын алқағында Пекиндің Цянзау искусство борборында қойылған Манас операсына барды. Сооронбай Жээнбеков өз сөзінде Манас эпосының негізіне дайындалған операға күбә болғанына абдан қуанышты екенін білдірді. Қырғыз елінің ұлы жазушысы Чыңғыз Айтматов Манас эпосы бұл қырғыз рухының туу чоқысы деп айтқан. Мына быйыл ұлы манасшы Жусуп Мамайдың 100 жылдық мерекесі болады. Бұға Қырғызстанда дағы, Қытайда дағы даярлықтар болып жатады. Манас операсының қойылышын Қытай елінің Қырғызстанның мәдениетін сыйлағанының ең чоң көрсеткіші деп айтқым келеді деді ал. Президент операда рөл жаратқан актерлердің шеберчілігін жоғары бағалағанын қосымшалап, шығармашыл топты Қырғызстанға гастроль менен келіп кетуге шақырды. Ошол Мамай Жусуптың Залқар адамдың вариантында мына қойылған опера бүгін біз симултанымен көрдік. Бұл бүгінгі опера бұл Қытай елінің қырғыз елінің мәдениетін сыйлағанның ең чоң биік көрсеткіші деп айтқым келеді. Премьер-министр Мухаметқалый Абылғазиев Нарын облысына жасаған жұмысшы сапарын алқағында Қочқор районының Аракөл айылындағы орто мектептің имаратының құрылысына капсула салу әзіміне қатысты. Аталған мектеп райондық борбордон 30 шақырым алыста жайғасқан. Ал 2 оқу корпусынан тұрады және анда 106 бала білім алады. Учурда мектептің шыбынан және дуалдарынан жарақат кеткен. Мұндан тышқары мектеп имараты сейсмикалық талаптарға жауап бермейді. 2017 жылдың 27 февралында аталған имаратта оқу процесін уланту оқушылардың жана мұғалімдердің өміріне жана денсаулығына қауіп туулық жарата тұрғандығы туралы шешім шығарылған. Премьер-министр тиіштүү мемлекеттік органдарға аталған оқу жайын құру үшін 10 миллион сом бөлуіні тапсырды. Ошондой эле ал тұрғындар менен баарлашып жатып, қызала качуу маселесіне дагы токтолду. Үкмөт башчы Мухаметқалый Абылғазиев Қочқор айылындағы сүт заводының иши менен таанышты. Үкмөттүн маалымат кызматы кабарлагандай сүттү кайра иштетүүчү ишканада 50 адам иштейт. Продукция жергиликтүү фермерлерден сатылып алынат. Жайкысын суткасына 4,5 тоннага чейин сүт кайра иштетилет. Өндүрүлгөн продукция өлкөнүн ички рыногунда сатылат. Учурда заманбап талаптарга жооп берген жаңы сүт заводунун курулушу жүрүүдө. Курулуш аяктаган соң заводдун сүттү иштетүү боюнча кубаттуулугу суткасына 15 тоннаны түзүп, 100ге чейинки жаңы жумушчу орундар пайда болот. Мындан тышкары Абылғазиев Қочқор райондук ооруканасына барды. Анда каражаттын жоктугуна байланыштуу курулушу токтотулган ооруканага каржы табууну тапшырды. Башкы прокуратура 1146 токтотулган кылмыш ишин кайра иликтеди. Бул тууралуу башкы көзөмөл органдын тергөө жана ыкчам издөө башкармалыгынын жетекчиси Замир Бейшекеев билдирди. Анын айтымында иликтөөнүн жыйынтыгында 444 тапшырма, 498 токтотулган жана 85 жокко чыгарылган кылмыш иши кайрадан тергөө мекемелерине жөнөтүлдү. 1 июлдан тарта салык кызматы мамлекеттик кызматкерлердин салык декларацияларын текшерүүнү баштайт. Ошону менен бирге Жогорку Кеңештеги Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутаты Камчыбек Жолдошбаевдин үйү жана мүлкү да текшерилет. Бул тууралуу салык кызматынын басма сөз катчысы Эркин Сазыков билдирди. Анын айтымында мамлекеттик кызматкерлер 2017 жылдагы декларациясын ушул жылдын 1 апреліне чейин тапшырууга тийиш эле. Ал эми ошол толтурулган декларациясына өзгөртүү 30 июнга чейин киргизе алат. Андан кийин толтурулган салык декларациясы текшериле баштайт. Эгерде кызматкерлер мүлкүн туура же так көрсөтпөгөнү аныкталса, анда документ башкы прокуратурага өткөрүлүп берилет. Буга чейин жергиликтүү маалымат булактарынын биринде депутат Жолдошбаевдин Бишкекте жашаган үйү тууралуу видео чыгарылган. Борбор калаанын Бакаев көчөсүндө жайгашкан 2,5 гектар жер тилкесине салынган чоң үйдө депутат жашаарын, анын жардамчысы жана турак жай күзөтчүлөрү бышыкташкан. Бул үй эл өкүлүнүн мүлкү тууралуу декларациясында көрсөтүлгөн эместиги айтылууда. Эсептөө палатасынын төрагасы Улукбек Марипов транспорт жана жолдор министрлигинде бир топ коррупциялык тобокелчиликтер бар экенин айтты. Эсептөө палатасы Балыкчы Тамчы Корумду жолунун жана Бишкек Манас аэропорттордун жолунун курулушун текшерип чыгып, транспорт министрлигине сунуштарды бергенин кабарлады. Коррупцияга каршы күрөшүү боюнча координациялык кеңешменин жыйынында Марипов Кыргызстанда жол курулушунда жемкорлук өрчүп кеткенин жана жолдордун жыртык тешигин жамоо боюнча иштерди токтотуу
жүйөсүн киргизди. Анын айтымында жыл сайын автожолдордун жарактан чыккан бөлүктөрүн жамагандан көрү аз болсо да жаңы асфальт төшөгөн ыңгайлуу болот. 2018 жылдын 5 айында транспорт жана жолдор министрлигинде 88 текшерүү жүргүзүлүп, мыйзам бузууларды четтетүү боюнча 52 сунуш, 1 каршылык билдирүү, 16 талап, 3 алдын ала эскертүү, 9 административдик жана тартиптик өндүрүштөр козголгон. Жыйынтыгында 67 кызмат адамы тартиптик жоопкерчиликке, 6 адам административдик жоопкерчиликке тартылып, бюджетке 676172 сом өндүрүлгөн. 13 кылмыш иши козголуп, алардын мамлекетке келтирген зыяндын жалпы суммасы 106,883,000 сомду түздү. Бул маалымат коррупцияга каршы күрөшүү боюнча координациялык кеңеш менен жыйынында айтылды. Ошондой эле былтыр транспорт министрлиги келтирген зыян 115,000,000 сомду түздү. Муниципалдык кызматтар мыйзамсыз негизде орнотулган аттракциондорду алып жатат. Бул тууралуу мэриядан кабарлашты. Эмен багы, кайың жана жаңгак токоюнан 10 батут алынды. Мэриянын алдындагы жер пайдалануу жана курулуш башкармалыгынан билдиришкендей, мыйзамсыз негизде орнотулган аттракциондор коопсуздук нормаларга жана санитардык талаптарга жооп бербейт. Баткен облусунун аймагында Көкташ, Ортобоз, Миңбулак чек ара бекеттериндеги мекен сакчыларына түшүндүрүү сабактары өткөрүлдү. Аталган иш-чара Баткен облусунун казысынын орун басары Нурдин Ажы Мамасабиров жана аскер жетекчилери катышты. Адистер терроризм жана экстремизмге түшүндүрмө беришип, аларга каршы күрөшүү туурасында бир катар пайдалуу маалыматтарды айтып, бул боюнча атайын видеоролик көрсөтүлдү. Ал эми облус казысынын орун басары таалим тарбия, ата-энени сыйлоо, бир туугандардын кадыр-баркын сезе билүү, мекенди коргоо тууралуу насааттарды айтып, азгырыкка алдырбоо тууралуу маалыматтарды жеткирди.